Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу мусулман бир туугандар, ардактуу Тез Жарыя каналы. Сиздерге дал ушул Мерседес Спринтерди жарнама кылабыз. Көп орундуу болгон, адам ташыган десек болот. Чыгарылган жылы 2007, 2.2 өзүнүн мотору жана ошондой эле 10 жана ошондой эле 11-12 литр расход кылат. Коробка механика. Телефон номерлери бул жерде жазылып турат. Ал эми баасын бүгүн коюптур. Бүгүн 14-апрелде бул Ош жапалагынын базарына түшкөн да. 1 200 000, 200 000 деп койгон. Тагыраагы сиздерге кемитип, арзандатып берүү максатында 100 000 түшүп берем, эгерде биздин каналыбыздын атынан келсе деп турган учуру, Тез Жарыя каналынын атынан. Мен сиздерге ички салонун бир сыйра көргөзүп коеюн. Мынакей, ички салонунун абалы. Көрүп турасыздар, э? Сонун жана ошондой эле бул жакта орундуктар бар. 18 орунду. Эки люк бар. Көрдүңүздөрбү? Жайындасы азыр жай келип атып атпайбы? Кээ бир унаалардын люктары иштебейт. Булардыкы жакшы иштейт, сонун, абалы таза, тыкан. Баасын болсо мен жогоруда айтып өткөндөй 1 100 000гө сиздерге келиштирип түшүп берет. Сырткы көрүнүшүн жакшылап көрүп алыңыздар. Арткы тарткычы жалгыз дөңгөлөктүү. Телефон номерлерине чалыңыздар, байланышыңыздар, алып кетиңиздер. Аягындай мыкты унаа сиздерге сунуштайбыз. Дагы бир жолу ассалому алейкум, Тез Жарыя каналы. Сак саламатта туруңуздар.